Аялым төрөгөндө сүтү ашып жатса, 1,5 жашар баласына эмизсе болобу? 1,5 жашар болот. Ошондо экөө эмип калат экен да анда. Төрөгөндөн кийин төрөгөн бала дагы. Бирок аракет кылыш керек, мына 1,5 жашар баланы сүттөн чыгарыш керек да. А так эмсе арам эмес. Себеби 2 жашка чейин эмсе боло берет. 2 жашка чейин. Куранда: энелер балдарын эмизет 2 жыл толук. 2 жылга чейин эч гана, альхамдулилля, баланын акысы. Ага чейин эмбей койсо эчтеке эмес. Бирок жөндөн жөн чыгарып коюш дагы болбойт. Зулумдук болуп калат балага дагы. Мейлиби? А 2 жылдан кийин 2,5 жашка чейинкиси уруксат берген эте зарылчылык болсо, андан аркысы макру жана арамга кетип калат. Кыз балага кыздын апасы акыйка бир кой берсе болобу? Эгер болсо, кантип берилет акыйка кыз балага? Кадимкидей эле. Бисмилля, Аллаху акбар, акыйкаты фулан, паланча кыздын акыйкасы деп туруп, бисмилля, Аллаху акбар деп эле берилет. Мейли, эне берип койсун, бир же муздай тургандар бар чыгар.